Мен жашаган жерим чек арада, тажиктер менен чогуу эле мындай. Баткендеги жумуштар бүткөндөн кийин ойлоносуң, кантип ошол жерге барсак тынч өтүп кетебиз деп. Балага бирдеке болуп, бир жер кырылып кетсе, кандай күйөсүң адам. Балдар тынчыраак жашасын. Келечек кооперативинин шылтагы менен ушундай жети, алты комнат үй алып алдым. Бала өзү Россияда. 5 айда эки жолу суу ичтик. Население дагы элин алып чыгып кетип калат уруштун алдынан. Жакшы шартта жашап атабыз. Көп кредит алчу элек айылда. Балдарды детсадка киргиздим, мектепке киргиздим. Мен Бакыров Абдылазиз, Баткен району, Самарканддагы айылынан болом. Мына Келечек кооперативинин шылтагы менен ушундай жети, алты комнат үй алып алдым. Бирок мына кышка чейин баары шарттар тууралап, жакшы жашоого болот. Бала өзү Россияда. Кийинче балдарын детсадка, мектепке киргизип, жакшы шартта жашап атабыз. Мисалы үчүн, биздин Баткенде, биздин айылда коюшка, огородко коюшка суу жок, мисалы үчүн. Анан ичишке дагы суу болбой калат. Ушундай кыйынчылыктар менен жүрүп, анан келдим эле Баткенге, Бишкекке. Мына Бишкек азыр газ бар, суу бар, баары жогу менен балдар печка, паровое отопление. Анан ушинтип небере балдар менен жакшы отурабыз ушул үйдө. Мен мисалы келдим. Ушуга чейин немеден көп кредит алчу элек айылда. 40%, 30% төлөгүчө кыйналып, төлөгөндөн кийин бир аз жыл кыйналып жүрчү элек. Мына Келечек кооперативге рахмат, ушу бар экен. Мына мен негизи өзү мындайга айтканда 10%ке жетпей, 10% деп коеюн, 10% менен мен көп жылдык кредит алып, мына үйлүү жайлуу болуп калдым. Почти жарымын төгүп койдук. Мына Кудай кааласа, кутулабыз, үй бизге калат эмди. Мурда кредиттер 40%тен болчу эле, азыр 40, 30, 27, ошондой болуп жүргөн. Ал эми 10% менен жакшы, Кудайга шүгүр, ойдогудай жашап атабыз, көңүлдөгүдөй. Эми мен неме кылганым, ушу Келечек кооперативин уюштуруп чыгарган балдарга рахмат. Ушулардын өмүрү узун болсун. Бизге кызмат кылган балдардын ден соолугу чың болсун. Эмди мындан дагы жакшы бейбечарага кызмат кыла турган адамдардан болсун. Ушул эми менин айтканым. Балдар Россияда, мен балдарды детсадка киргиздим, мектепке киргиздим. Мына саар кеч барып, апарып, алып келип, карап отурамын балдар Россиядан келгиче. Ушу мен азыр кандай от жакпайбыз, күл чыгарбайбыз, баары жок жайда. Мен жашаган жерим чек арада, тажиктер менен чогуу эле мындай сүйлөшүп эле чогуу. Мисалы үчүн, арыктын наркы бети тажиктердин үйү, жайы, эгин жайы. Биз эң жаманы жанагы Баткенге карап жөнөсөк, райондун центриге. Райондун центриге жөнөсөк, баргычак ойлонобуз. Ошо Көк Таштагы көпүрөдөн өтүп кетиш, тынч өтүп кетиш. Анан барып алып, жумуш бүткөндөн кийин, Баткендеги жумуштар бүткөндөн кийин ойлоносуң, кантип ошол жерге барсак тынч өтүп кетебиз деп. Биз эми ушундай болуп калдык, зависимо. Баягы Кара деген жер бар. Ошондо. Светибиз дагы ошолорго зависимый болуп калды, жол дагы, канал дагы, суу дагы, үчөө тең тажиктерге зависимый болуп калды. Эми эч убакта эч ким гарантия кыла албайт муну тосот, тоспойт деп. Анан кийин уруш чыкты десе, биз көнүп калгандай эле болуп калдык. Себеби билбейсиң кайсы маалда урушканын. Мен эрте урушам, бүрсү урушам деп. Эң чатак эле жана тажиктер бүт өзүнүн ичинде жашап, өзүнүн элдерин алып чыккандан кийин дагы билбей кыргыздар отура берет даярданбай. Население дагы элин алып чыгып кетип калат уруштун алдынан, а биздикилер ошого даярданбай отура берет. Качан неме койгондон кийин, анан кийин жараш, жараш эле деп коет, болду, башка эчтекесин сездирбейттер. Ошону айтам, ошого окшогондун алдын алса, кичине мындай тоскоолдук кылса, тоссо. Үйү менен турат, үй бар. Эмди үйдүн айтканым, быйыл мына 5 айда эки жолу суу ичтик, эки огородко суу койдук. Булар Тажикстан дальновидный, ошентип кыргыздын жерини, дарагын курутуп, булар өздөрү кача турган кылып, кыргыздар кетсе, ошол эл ошого калат. Булар аз аздан ошентип баштайт. Эмди адамга жашоодо суу керек экен. Суу болбосо, давление болот экенсиң, башка нерсе болот экенсиң. Ошо питьевой вода эми 3 күн, 4 күнгө чейин болбой калат, бир жумага чейин болбой калат. Эми тоодон түшкөн кичине булак бар, ошонун суун пайлап. Анан суудун башындагылар эмне кылат? Эмди водопроводдун башындагылар эми огородко суу келбесе каналдан, ошо питьевой воданы пайдаланат дагы, айылдын этегинде жок, башка жакта жок. Мисалы үчүн, ок атылганы эшитилип турат. Неме кылганы, мен балдарды тоого, эгиз жайлоого жөнөтүп бердим. Жайлоо жөнөтүп берип, ошо атылганы эшитилип турат. Кийин кичине эшик, дарбаза тарактаса же бир кытыраак бир бала түшүп кетсе, сыртка чочуп тура калып, барып көрөмүн, бирдеке болду, тажик кирип келдиби деп ойлойт экенсиң да адамчы. Балдар эми, мен балдар тынчыраак жашасын, эми баягы жок дегенде жаш балдарды бияка жөнөтүп, окутуп чокутуп неме кылайын деген, балдарга үлгү болоюн. Балдар эми өздөрү жашай берет чоң кишилер балдар менен. Мен жаш майда чүйдөсүн окушка киргизип, ошон үчүн чоң үй алдым, этаж үй алганым жок. Эми эң жаманы бала. Балага бирдеке болуп, бир жер кырылып кетсе, кандай күйөсүң адам? Ошон үчүн. Жок дегенде неберелерибиз жакшы, тынч жашоо. Тынч жашады, көңүлүң тынч отурат адам. Бизде ушундай. Мен Кыргызстанда жатам, анан ошо чоң уулум бар, чоң уулум каналдын оягы тажик, Тескейде. Тескей деп коет, тажиктин жери. Берги бети кыргыз. Арыктын. Бул ар жакта общий мынамдай шахматный болуп кеткен тажик кыргыз. Баягы Үчтөбө, Аксай, Көк Таш, Мачайы деп коебуз, баары ошондой болгон. Аралаш жашайттар. Тиги үйүң менен бул үйүңдүн айырмасы эмне экен? Билбейм. Бул жак чоңбу же тиги өзүңүн үйүң чоң беле? Чоң бияк. Бияк чоң, бияк жактыбы сага? Сен Баткенден келдиң, э? Канчанчы классың? Үчүнчү. Үчүнчү классың. Элима. А, Элима. Үйүң жактыбы, Элима? Эмнеси жакты? Баардыгы жакты. Баардыгы жактыбы сага? Эшиктин алды чоң, балдар көп бекен ойногонго, э? Молодец. Чоң кыз бол, э?